Күн аргыр эстеринде кишан төрөлгөтүн үстүн жерде бар. Шанда инде бир бол бир жерден тайгадан алын яш ушургаш. Бул жерден я хама жоң яш баса кеш болбос. Бат олганда шууп туу орун жиг 10 күндөрдөр. 10 күн дери жүрөт. Бул улуг улуг таглар омбо грепостун турар жесин ушуруп отур. Шак ук туу кетен болсо бул Европа боталарды башкаруу орган же бул грепосту болуп турар. Үчүн Египеттен де грепостар бар. Бул дери турада мында болуп турган. Я жок хама жоң яш таш кеспес ол корун жиг аң турган. 11 ивишилерин жаңган ишкер. Кашаа кылган. Юу кашаасы. Эртен туруп келген ол ивиси таа жок, кашаасы таа жок. Бар ол дүйнөштөрдүн олду төшөктөрүн да бар кандырган. Ону шалтта хөйтүп тур, ивишилер жорого жанында жашып жүрөр. Эмтик атты өртөк кандырды, эртен туруп келген дери дамдылап тур, ошол аркам жизинге шоо тургусу муну каап кандыр. Тек тени. Же ошол шалтта ол бети улустар болсо, караңгылай бир аш төрүн таштыга ойнап бастыр ол алып ээ деши. Туран кийсирип алдыр. Он ивишилер ол ивисинин сүтүн саткаш сагашта. Мундык иняштыр, үш иняш, ивисүт азыр. Эртен дурук кер, ишик каш, орнунда чекчек суккандыр азы эккі дырар. Бирас охрак күтік кандыр торан көше. Ол ивилерінің ол мойыстары арға құрғақтыр, ол мұны ол қаштың ана мүйет олға қағып көнді. Деп тенек, таты олар тарарынды. Амчуға тоғырақ күтік бары көше. Ол тегі баса ол дүріндегі елдепті кеше, ол аң. Тоғым жүргенде ұлық хора жоқ кү Ойго утуй бер аматан ишкерсин. Тумаасылын же утуй берген. Бир бистер кирип жооп чыккан акын хабар. Ан бой жоокта бо балыктыга бе мартол көргөн. Дуа. Я хтар эре берди баргы шутаны шутаны бүт курук каракты кууп кылар индик түгүр. Анда хтар да тобас мартол ди көрүп ара. Мартол коркташ атка арашап жүрөт. Ан бо мында шокша жүрөт деле шагыда. 50 күн түшүргө шанага бир халк кери боолап. Он хере курак кылып шалта шал болду. Он балыкта кей болстар көп кетин айттырын газам жүк ерди. Түн бурунку шокшайга ушурашкаш. Ол жеңернин сөгүн кайта салгансын. Онда та дилер а дейин. Же деп тиреш. Нам келгештин. Балгыс оны дилер. Сөгүн ушурасын. Батакшан ол бүндү сол мамытан бар ой жерде. Ам алар түрөндү. Ам кишаң дирин киши төрөндү. Ие. Ам молта пүн хар көрөс деп турган шалта. Ам бистер ана боттар ошол батакшан дей бергенбиз. Киши аңдеп та. Хүн бир ол киши кара. Жоо көрдөм буян. Жаңыс бай койымды. Жоорану инде отукта алган. Бешен градус. Ам кайнап да болмасын деп бешен градус. Инде өрөнө өрө мында бу дарга мен бошто баанер аткыш маал төтөй. Бак кеже көрүп уюм келбе. Сандык акча утук көрбөй иштир. Ам шу деп жок. Болар мы кере бир бир толбар көрмөй шалага. Деп жок ак кере бодо. Ам баяа дурстан. Тот баарынды хаван хаван жатанынды курга керге атат. Хаван жын нери телик хаван. Ие, басык баарынды курган жылы Олунду улук таттар доорус мудуп жөрө киши энергия болот аяндыр. Бир жерге удааны жаңыс татка. Удаанын шут билип турумда да колтуум же кеп шу шан жаш этин. Ол хели. Мени ол шут утутпас. Жада карамк жема ашы тиге дей баша товар мана. Гомбо грепосту аса корун жиге келди дейин. Акраш окшайнын ачасы ба грепосту бе ба ашы тарта мурун. Баарын болдустун жаңа устура сүйгөнүн кеске шөппейин калак карга. Ол саратады ш баргыл хөппенлерин ынтыл санасында ханата жышка аккандырган. Кымда күйсе ол ортулук же түнүнө хемелеп барып бир кишинин хөппенин жамбас. Оолдарымдан айттыр бир сөөбөс бар деп. Мен аны 5 онурак болгач. Жаңыр мен балык дайын дейм. Сен нар бара бердиң оолдуп жаңы жакта. Жок жок деп бир күлүү жагыр. Чаркпан терек. Эмелес баргыш ол таптал ортусунун грепостунун инде киши колу изи бар инде кирпичте сырттан ашып жатты. Мен болсо мени көтөрөр. Канжар өзү ээсин көрдү бар. Bir şey geldi işkaç olgan. Onun için de aynı kutu fondu. Beni korkunca kututtu. Şu tüyün hüvreye yönde oturttuk kendim besin. Onun hem edip zor orunda starik çıkınca bakım bana. Şükte oldu sen acı acı bağlap oldu. Ama kızın pejan alık soğuk. Pejan gradusunda kanca bu dönce şansız bayka uyur oranın da. Ne şansız bayka uyur oranın onlar. Ne öğreni verdin. Harda da. Niye harda başı mında olsa. Biz mında başında, çabuk başında ödeydi utup duruz da bu yan tuğum. Dağ bağrında harda kılaçta konar.